Бүгүн өкмөттүк саат алынып калгандыгына байланыштуу бир маселени айтып коеюн деп атам. Урматтуу Алмаз Акунжанович, биздин билим берүү тармагы бул биздин эле эмес, бүтүндөй дүйнөгө жан киргизе турчу жана келечегине бара турчу жол. Кыргызстанда Кыргыз Түрк Манас университети деген бар. Ошол университетти кандайдыр бир деңгээлде өтө мыкты университет, өтө жакшы кесипкөй университет деп атап келебиз. Бирок бизге келген маалыматтар боюнча, атайын кайрылуулар боюнча, Манас университетинин ичинде Кыргыз Республикасынын мыйзамдарынын аткарылышы толук кандуу жүрбөй жаткандыгы тууралуу маалымат келип атат. Ушуну сиздер тыкат министрге айтып, Билим берүү министрлигине жана Тышкы иштер министрлигине кабар берип, тезинен ошол жака атайын жүрүш жасап, кызмат кылып барып, көзөмөлгө алыш керек. Бул жерде мен деген профессорлор, мыкты окутуучулар сабак берет жана ошол жерден биздин кыргыздын уул кыздары билим алып атат. Алардын эртеңки келечегине балта чабылып калбасын, полуфабрикаттар чыгып калбасын. Ошону мына бүгүн айтып коелу. Эгер мүмкүн, министрлер барып өздөрү көзөмөлгө алса, андан кийин биз соцкомитет аркылуу дагы аракет кылалы. Рахмат. Рахмат.